Туура жагынан түшүнөсүздөр деген ойдомун. Ээси ушундай кылып видео кылып тартып жөнөткөндүгүнө байланыштуу ушинтип тартылып калыптыр, туугандар. Алыстыгына байланыштуу мен барып тарта албай калдым. Туура жагынан түшүнөсүздөр деген ойдомун. Ассалому алейкум, YouTube көрөрмандар жана менин подписчиктерим! Назарыңыздарда 73 баш бир жылдык кочкорлор сатууга чыкты. Баасы 33 000 сомдон экен. Ээсинин айтышы боюнча маалымат бере кетсем, 73 баш 33 000 сомдон сурап жатат жана баалашуу жолдору дагы каралган, туугандар. Ээсинин айтышы боюнча, талаага чыкпаган, беде чөп менен багылган жана жемде турган кочкорлор экен, даяр экен. Эмнеге даяр экенин айтпай эле турайын, анткени YouTube мага блок берип коюшу мүмкүн. Өзүңүздөр түшүнүп аласыздар деген ойдомун. Өтө срочный сатылгандыгына байланыштуу калбай калышы мүмкүн. Экрандагы номерлерге байланышып, баалашып алсаңыздар болот, даяр форматта, туугандар. Анда эмесем, кийинки видео жолугушканча сак саламатта болуңуздар. Ар бир басып аткан лайкыңыз кийинки видео чыгууга себеп болот.